Быйыл күзүндө өтө турган президенттик шайлоого даярдыктар кызуу жүрүп жатат. Борбордук шайлоо комиссиясынан расмий каттоодон бүгүнкү күндө 19 талапкер өткөн. Алардын ичинен 3 талапкерди саясий партиялар көрсөткөн болсо, калган жарандар өз эрки менен каттоодон өтүштү. Үгүт иштери шайлоого бир ай калгандан тарта күчүнө кирет. Шайлоо иштери боюнча ыйгарымдуу өкүлдөр ар бир көрсөтүлгөн талапкерге 30 миңден кем эмес шайлоочулардын колдоосун билдирген колдорду чогултуш керек. Ал колдорду чогултуу мыйзамдын талаптарына жана Борбор шайлоо комиссиясында атайын өткөрүлгөн бекитилген жобо бар. Ошол жобого ылайык граждандардын арасында үгүт иштерине тыюу салынбаган жерлерде жүргүзүлүшү керек. Алар шайлоочулар окуган, иштеген, жашаган жерлерде болушу мүмкүн. 18 жаштан жогорку ушул шайлоо активдүү шайлоо укугуна ээ граждандардын арасында чогултулат. Өлкө башчысына койгон талапкерлерден шайлоого катышуу үчүн күрөнүн суммасы 100 миң сом болсо, быйыл 1 миллион сомго чейин көтөрүлдү. Чогулган күрөө 9 сентябрга чейин банк мекемелерине, Борбордук шайлоо комиссиясынын атайын эсебине которулуш керек. Бул коюлган 1 миллион сом өлчөмүндөгү шайлоо күрөөсү шайлоодон кийин добуш берүүнүн жыйынтыгы менен добуш берүүгө катышкан шайлоочулардын 5% көп добуш алган талапкерлерге кайтарылып берилет. А калган 5% чейин жетпеген добуш алган талапкерлердин койгон шайлоо күрөөсү Борбордук шайлоо комиссиясынын эсебинде калат. Ал шайлоолорду өнүктүрүүгө багытталган иш чараларга жумшалат. Алдыда боло турган шайлоого үгүт иштерин жүргүзүү үчүн 2017-жылдын 7-июлунда Борбордук шайлоо комиссиясынын Кыргыз Республикасынын президентин шайлоо алдындагы үгүткө катыша турган жалпыга маалымдоо каражаттарынын интернет басылмаларын аккредитациядан өткөрүү ишинин жыйынтыгын чыгарды. Шайлоо алдындагы үгүткө катышууга жалпыга маалымдоо каражаттарынан 260 билдирүү келип түшкөн, анын ичинен 258 каттоодон өттү. Алардын 59 телеберүүлөр, 29 радио, 116 гезит журнал, 57 интернет басылмалар. Мыйзамга ылайык үгүт иштери башталганга чейин жалпыга маалымдоо каражаттары кайсы бир талапкерлерге же саясий партияга артыкчылык берген талапкерлер арасында мыйзамга каршы келген макалалар жарыяланбашы керек. Аяна Мелис кызы, Азамат Бакиров, Next TV.